Семья каякта экен? Семья Кыргызстанда да. Салам жолдоп коём бир. Кыргызстандагыларга салам. Алаңыз. О, аны ясы. Сол калышты акчасына эмне болсо 3,5 миллион, 4 миллион, 4,5 миллиондор топкондор болот. Долларга айтың ага? Долларга айтсам 3000 доллар, 2,5 миллион, 2000 доллар. Ар кимдики ар кандай. Ар кандай. Эми 2,5 экен да, минималь да, 2. Эмне ошондо 2,5. Средний 3, 3 айланасы. 2,5, 3 ошондой. А так келип иштесек болобу? Конечно, болот 2,5. Жакшы эле экен. Жакшы да, конечно. 6 жылда үйкү үйдү бүтүрдүңүз. Да, үйлөрүм. Машинелерди алдыңыз. Ооба, машиналар болду. Машина. Айлык ушундай экен туугандар, 6 жылдан бери иштеп жатканы мынакей. Ошто аэропорттун жолунда Сталиндик агабыз өзү айтып атат. Ой, кел атастарбы? Жүрүңүздөр. Кореяда халал тамак ачты. Ким эди? Мына ушул Түркстан халал деген кафеден тапсаңыздар болот экен. Сабактан кийин бул жакта иш экен, туугандар. Эс алып койсун кудайым. Окуңай келип. Бул жакта 5 коёбу экен, баа коёбу экен? Баа жок. Баа жокпу? Формасы барбы атайын кийген? Формасы эмес. Ушул бойдон деле бара бересиң. Шлепка бойдон деле бара бересиң. Бул экен кийимиздин барабыз. А ошондой экен. Мен ана жыйынтыктайм туугандар. Сиздер Тез Хабар каналын көрдүңүздөр. Түштүк Кореядан, Киме шаарынан баарыңыздарга жалынды ысык салам. Албетте дуа кылып коюңуздар. Балким сиздин иниңиз, сиздин балаңыз мына ушул Кореяда же Россияда эмгектенип жүрсө керек. Эсен аман иштеп өлкөбүзгө кайталы. Адал тамакты, адал ырыскыны Кудайым бүт жерде насип кылган болсун. Сиздер менен мен Тез Хабарын алып баруучу Акыл Мурзаев болдум. Шомалайдын кулуна Чыңгыз Мырза, анан тетиги камеранын артында турган Ноокаттын кыргыз атасынын кулуна Тайырбек болду. Амандыкта жолугушканча. Тез Хабарды көрүп туруңуздар.